Атайын кыргыз күрөш! Бир жакшы жаңылык менен бөлүшүп коеюн деп бул видеону тартып атам. Биздин Бакыян айылында бир жарым жылга жакын убакыт болду окшойт, Кара Буура райондук балдарга билим берүү борборунун Бакыян айылында ошо кыргыз күрөш ийрими ачылган. Анан буюрса, мынакей аз аздан жеңиштерге жетишип, райондук деңгээлде, областтык деңгээлдерге ошол жерде тарбияланган окуучулар жеңиштерге жетишип, бүгүнкү күндө, достор, дүйнөлүк ушул борьба на поясах болот экен. Ошол жерден биздин ошо Бакыян айылындагы Алтымышев Нургелди жана Рамазанов Сыргабай деген ушул Кара Буура райондук балдарга билим берүү борборунун окуучулары үчүнчү орунга ээ болушкан экен. Достор, элестетсеңер, ачылганына 1,5 жыл эле убакыт болсо, анан ушул 1,5 жылда мындай жакшы бир результаттарга жетип, дүйнөлүк деңгээлдеги ошол мындайки окуучулар арасындагы мелдеште үчүнчү орунду алып атат. Бул деген эң чоң жетишкендик деп билсек болот. Анан андан тышкары дагы Шаршенов Малик деген дагы ушул окуучубуз, ал бешинчи орунду алган экен. Бул дагы аябай кубанычтуу нерсе. Айтор, ушул балдарды мен чын жүрөктөн куттуктагым келип, ушул видеону тартып атам. Достор, баарыңыздарга, ушул жерде тарбияланган окуучулардын баарына ийгиликтерди каалайбыз. Ушундай жеңиштердин арты менен сиздерден кийин өсүп келаткан балдар силерден үлгү алып, анан чоң чоң дагы жетишкендиктерге жетишет деген ойдобуз. Жалпы Бакыян элинин атынан, жалпы биздин ушул социалдык тармактагы достордун атынан ушул балдарды чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ошол эле учурда ушул жерден баса белгилеп айтып коюш керек, бул окуучулардын мугалими Сатыбалдиев Арсланбек агайга дагы рахмат айтабыз, ошонун мээнети. Андан тышкары бизге ушул жаштарды колдоп, балдарга билим берүү борбору тарабынан дагы чоң мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берип аткан үчүн Кара Буура райондук балдарга билим берүү борборунун жетекчиси Фарида эжеге, Фарида Асаналиевнага дагы ыраазычылык билдиргибиз келет. Ал эжени биз жакындан тааныйбыз, социалдык тармактарда да активдүү алып барат. Биз Фейсбук баракчасынан дагы азыр видеолорду көрүп атабыз. Мынакей, жүктөшүп, сүйүнүшүп, кубаныч менен жалпы элдерге бөлүшүп атат. Бул жалпы районубуздун, элибиздин жеңиши болуп атат. Куттуктайбыз, достор, ошо барыңызга ийгилик. Алтымышов Нургелди, Кыргызстан. Кыргызстан.